Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Мынакей, биз видеонун экинчи бөлүмүнө келдик. Бул бөлүмдө уже биз званиялар, статустар жөнүндө токтолуп кетебиз жана ар бир статус кандай акчаларды алат, ошол жөнүндө мен сиздерге айтып берем. Эң биринчи статус — бул директор статусу. Директор статусун ачыш үчүн сиздердин эки жагыңыздардан 5000 доллардан товарооборот көрсөтсө, сиз автоматтык түрдө директор статусун ачасыздар. Бул товарооборот бир айдын ичинде жасалат. Директор статусун ачканыңыздан кийин сизге компанияда дагы бир бонус ачылат. Бул турфонд. Турфонд — бул сиздин чет жактарга чыгып, Кытай жана башка мамлекеттерге барып эс алышыңыз үчүн компания сизге 100 доллардан төлөп турат. Көрдүңүздөрбү, кандай сонун! Кийинки статус бизде региональный директор. Бул жерде эки веткаңыз эки жактан 10 000 доллардан товарооборот көрсөткөндө, сизге турфонд уже 200 доллар түшөт. Себеби директордун 100 доллары жана региональныйдын 100 доллары болуп, общий 200 доллар. Үчүнчү бизде статус — бул национальный директор. 30 000 доллар, 30 000 доллар товарооборот, и сизге баардыгы кошулуп туруп еще и автобонус ачылат. Автобонус бизде компания сизге 500 доллардан ай сайын берип турат. 500 доллар, турфонд жана повторная покупка, кайра сатып алуудан дагы 1% айлык чыгып берет сизге. Ишенип коюңуздар, бул өтө чоң сумма чыгат, себеби уже национальный директордун командасы аябай чоң. Кийинки статус бизде интернациональный директор. Бул жерде 50 000, 50 000 и интернациональный директор бизде ошол эле автобонус, турбонусту алат жана бизде повторный покупка, кайра сатып алуу, бул жерде 2% болот. Жана мындан дагы бир сонун товарооборот — бул Евроазия мамлекеттеринин дагы командаларынан 1% товарооборот берет. Бул дагы өтө сонун мүмкүнчүлүк, себеби менин мурунку компаниямда ол только аягына чейин жеткендер үчүн товарообороттун проценттери берилчү. Кийинкиси бизде бул континентальный директор болсоңуз, 100 000 доллар жана 100 000 доллар. Бул жерде сизге ошол эле болгону, бул жерде уже проценттер 3% жана евразийский товарообороттон 2%. Ойлоп көрүңүздөр, Евразия боюнча канчалаган адамдар катталган бул компанияга и канча проценттерди аласыз. Андан кийинкиси бул World директор. Бизде 200 000, 200 000 товарооборотту көрсөтөт жана общий товарооборот бул жерде 4% жана евразийский бул жерде 3% болуп чыгат. Global директор бир жагынан 10 миллион, 10 миллион, бирок сиздер чочубаңыздар. 10 миллион дегенде, бул жерде сиз биринчи күндөн катталып баштагандан баштап бүт командаңыз менен жасалган товарообороттун общий объему топтолуп, чогулуп турат. Ошол эки жактын товарооборотуңуз 10 миллион, 10 миллионду көрсөткөндө, сиз Global директор болосуз дагы, сиз дүйнөлүк товарообороттун 0,5% аласыз. Ойлоп көрүңүздөр, дүйнөдө канчалаган бизде мамлекеттер бар. ВЕДА ассоциациясы кайсы мамлекетке кирсе, ошол жактан дагы сиз 5% киреше аласыз. Андан кийин амбассадор болуп, эки жагыңыздан бирден Global чыкканда, сиз автоматтык түрдө амбассадор болосуз. Бул жерде уже 0,5% эмес, 1% дүйнөлүк товарооборот жана анын ичинде, конечно же, бул бонустардын баардыгы бар. Бул жерде өтө чоң суммалар чыгат. Акчалай канча болот, мен сиздерге так айта албаймын, бирок өтө чоң акчалар. Ошондуктан сиздер дагы чоң акчаларды тапкыңыздар келсе, биздин ассоциацияга катталыңыздар, себеби бул званияларга жетиш оңой. Айтып кетсем, Global директор статусуна уже үч адам чыккан бул 2,5 жылдын гана ичинде. И, конечно же, амбассадорго аз эле калды. Сиз бүгүн баштасаңыз, 2-3 жылдан кийин сиздин жашооңуз дагы сонун болуп өзгөрөт.